насаат кежи тартуулайт. Шейх Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууганым, моо пайгамбардын хадисиге жакшы кулак салыңыз. Саид ибн Худри деген сахаба айтат: "Кала Расул саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбар: "Саятикум каумун", силерге азыр бир коом келет дейт. Ятлубуна аль-илм. Ал коом илим талап кылган коом экен. Пайгамбар айтат, азыр силерге илим талап кылган бир коом келет. Фаиза раайтумухум, качан ошо илим издеп келген адамдарды көрүп калсаңар, факул лахум мархабан мархабан би васийати расулиллах. О пайгамбар, осыят кылган инсандар, кош келдиңер, кош келдиңер деп айткыла дейт. Моо бул мечитке келүүдөн максат бир гана намаз окуп коюу эмес. Эгер илим билим алайын, жаңы бир нерсе үйрөнөйүн деп келсеңер, пайгамбар айтат, илим издеп келген адамды карасаң, көрсөңөр, пайгамбар осуят кылган адам кош келдиң, кош келдиң деп күтүп алгыла дейт.